Алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 6-январь, жума күнү биз мынабу Ноокат шаарында Улуу Тоо кинотеатрынын экинчи кабатында фитнес клуб зал ачылыптыр. Ошол жерден маалымат алып беребиз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, келсеңиздер, Улуу Тоо кинотеатрынын экинчи кабатында. Азыр биз ошол жака чыгабыз, ошол жактан маалымат алып беребиз. Бизден алыстабай, лайк басып коюңуздар, урматтуу туугандар. Мына графиктер экен, урматтуу туугандар, көрүп алыңыздар графиктери. Фитнес клуб. Караңыздар, мына машыктыруучу зал бар экен. Чечип кеткенде бар, шарты бар экен да, карасаңыздар. Мына неме кылчы, айт, түшүнтүп коер. Бул экен да булар, э? Булар баягы ошол машыктырганын ичинен болот да, 1500дөн, а? Айына, а? Ошондойбу? 2000 да. 2000ден экен да? 2000, 1500ден экен, караңыздар. Урматтуу туугандар, бул жерде тенниси да бар экен, караңыздар. Тенниси бар, теннис ойносоңуздар болот экен. Мына караңыздар, бар жогу бар экен. Келип машыгып кетсеңиздер болот да, караңыздар, бар жогу бар экен. Азыр ээсинен сурайбыз, кайсы кайсы күнү иштейт экен. Караңыздар. Бар жок, жаңы ачылыптыр. Түнү күндүзү саат 12ден, 9дан кечки саат 12ге чейин, а? Күндүзү саат 9дан кечки саат 12ге чейин иштейт экен да, караңыздар, бар жогу бар экен муну. Келип машыксаңыздар болот. Дареги Ноокат шаарындагы Улуу Тоо кинотеатрынын экинчи этажында. Ушул жерде балдар неме кылышат. Карап, өзүңүздөр неме кыла бересиздер, караңыздар. Бар жогу бар экен. Мына караңыздар, урматтуу туугандар. Бу жерде таразысы деле бар экен. Кийим чечкичи деле бар экен, караңыздар муну. Өзү мына бала машыгып атат. Мына караңыздар, жакшы экен. Машыгып атат. Абдан сонун, мына караңыздар. Урматтуу туугандар, бул жерге келсеңиздер, мына душу бар экен, караңыздар. Душу бар, ваннасы бар, бар жогу бар экен, караңыздар. Душу азырынча эмне экен, мына бул жерде арыстан бар экен. Жуунат экенсиздер, бул жерде кийим неме кылып, кийим илгичтери ham бар экен да. Немелери, караңыздар. Урматтуу туугандар. Шлюпка чейин кирет экенсиздер. Бул жерде неме кылып текшерип киргизет. Караңыздар мына. Урматтуу туугандар, караңыздар, жакшы. Бар жогу жайында, карасаңыз, свет бар, жарык. Дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Кыскасы, айтып бүтпөй турганда, Ноокатта жаңы ачылды бул залчы. Кыйла болду ачылганына. Бирок келип машыксаңыздар болот да. Биринчи, экинчи, төртүнчү, алтынчы күндөрү болот, анан бир, беш, биринчи, үчүнчү, бешинчи күндөрү болот. Баасы сурайм, баасы сурап, эгесин айтып берем. Урматтуу туугандар, күнүгө келсеңиздер 2000ден экен, анан бир күн черезен келип дем алып неме кылсаңыздар 1500. 1500ден экен. Биринчи, үчүнчү, бешинчи күн келсеңиздер 1500ден, анан эки, төрт, алты келсеңиздер, анан 1500ден экен. Анан күнүгө келсеңиздер 2000ден экен. Келсеңиздер, ушул жерде Бакай деген бала бар. Бакай деген бала өзү машыктырат. Ноокаттын кулуну. Ошол Келсе 150 телефон бермесе. Ошондо караңыздар. Ошо Бакай деген балага келе берет экенсиздер. Азыр телефон номерин жазып, неме кыласыз, байланышып неме кыласыздар өзүңүздөр, караңыздар. Абдан сонун зал, чоң зал, караңыздар, а. Болупту, ушуну менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен кошушат. Дайыма бир болуңуздар, аман болуңуздар. Дагы бир жолу дарегин айтып кеткен болсок, Улуу Тоо кинотеатрынын экинчи кабатында. Келсеңиздер болот. Сабаркы саат 9дан кечки саат 12ге чейин иштейт, урматтуу туугандар. Келип машыгып кетиңиздер, ден соолугуңуздарды чыңдаңыздар. Ноокатка ачылып калган жакшы болду. Сиздерден кечирим сурайм. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатуху демекчимин. Кош болуңуздар.